Улукбек мырза, биринчи суроо: состав правительства, азыркы структура азаябы же ушул бойдон калабы? Анан вицелер, канча вице калат? Урматтуу депутаттар, абдан жакшы суроо берилди. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр билесиздер, өкмөттүн курамы абдан чачыранды деп айтсак болот. Бир топ вице премьер министрлер бар, туура, иш жүрүп атат. Ошондон сырткары бир топ мамлекеттик агенттиктер, ведомстволор, фонддор бар. Азыр бүгүнкү күндө 22 өкмөт мүчөсү бар. Эгерде бүгүн сиздер ишеним көрсөтүп, колдоп берсеңиздер, мен бүгүн кечинде урматтуу төрага Талант Турмашевдин атына расмий түрдө ушу структура, программа, составды киргизүүнү пландаштырып жатабыз. Ушул жерде анда ачык эле айтайын, 22 өкмөт мүчөсүнөн 16 өкмөт мүчөсүнө чейин кыскарат. Андан сырткары өкмөткө караштуу мамлекеттик агенттиктер, ведомстволор, фонддор боюнча кардиналдуу реформалар жүрөт. Кыска жооп ушундай. Мына азыр коомчулукта кечээден бери катуу сөз болуп атат билим берүү, жаңы билим берүү министри боюнча оюңуз кандай, калабы? Жаңы билим берүү министри боюнча менин оюм абдан жакшы. Ал боюнча интернет сайттарда мен да окудум. Ал жөн эле мындай сөз түрүндө маселе болуш керек, бирок ал киши, кудай буюрса, мен ойлойм, иштейт.